Бир улуу шаарда бир соодагер, заргар болгон. Заргар деп азыр убактында көрөсүздөр, алтындан сөйкө, алтындан болгон буюмдарды саткан кишини, алтын алмаштырган кишилерди заргар деген. Ошол шаарда, заргарлардын жашаган шаарында ушундай болгон: суулар ар жерден, кичинекей суулар агып келип, бир чоң бир көлгө куюлат экен. О көлдүн ээсинин өзүнүн ээси болгон. Ошол жерде кызмат кылгандар, алар идиштерге куюп, ошол көчөмө көчө жүрүп суу сатат экендер. Суу сатып жүргөндөр ар кимдин үйүгө барып, илгерки ошол көзө идиштерине куюп берип, анын акчасын алып, ушуну менен тирилик кылып, ушуну менен жашап жүргөндөр. Күндөрдөн бир күн ошол заргардын аяли суу саткыч келип калганда алып чыгып, идиштерин сыртка коюп, суу толтуруп бер, ал өзү баасын билет. Ошону суу толтуруп атканда күндөгү ошол суу саткыч бир жолу да ошол аялдын жүзүнө караган эмес экен. 10 жылдан бери суу сатат, эч бир аялдын жүзүгө карап сүйлөбөй, акчасыны коет экен бир жерге, ошол акчаны алып кетет экен. Ошол күнү заргардын аяли сууду толтуруп алып турса, баягы суу саткыч аялдын жүзүнө карап калды. Карап калганда, бул аял да күндө акчасыны апарып колуна бербей, бир нерсени үстүгө коюп, ошону алат экен. Бул да карап калгандан кийин акчаны, суудун акчасын апарып, баягы суу саткан адамдын колуна берди. Бергенде баягы суу саткан жигит аялдын колунан, билегинен кармап, бир мыжыгып койду дагы, кармап кайтып коюп берди. Акчаны алганда колуну кармап, бир басып койду да. Бул аял ушундай бир башкача болуп, күйөөсү келген убактында күйөөсүнүн эшиктен кирери менен: «Сен бүгүн, сен неме иш кылдың, неме күнөө кылдың, сен кандай бир жашоодо катачылык кылдың? 10 жылдан бери жүзүмдү карабаган суу саткыч жигит бүгүн менин жүзүмө карап, акчаны колумдан алып, акчамды билегимден кармап, бир кысып койду колумду», — дегенде, заргар өзүнүн күнөөсүн мойнуна алып: «Э, Аллахым, кечиргин, 10 жылдан бери халал кылган кызматымды мен бүгүн булгап койгон экенмин. Бүгүн да мага бир аял келип, колуна билелик деп коет, алтындан болгон билеликти алам дегенде, колум ошонун, көзүм ошонун колуна түшүп калды. Мен да кызыгып кетип, ушул билеликти колуңузга өзүмдү салып коеюн деп, колуну кармап, билеликни колуна салдым эле. Алла мага жазасыны, ошонун ажырын ушул эле күндө мага көрсөткөн экен сага», — деп. Урматтуу туугандар, баардыгыбыздын үй бүлөбүз бар. Бул бала тарбиядан да, бул аял тарбиясы. Эгерде биз бирөөдүн аялына, бирөөдүн карындашына, бирөөдүн кызына ушундай шариатсыз, шариаттан сырткары бир номахрамдыгыбызды билдирбей, ошого карап койгон болсок, бир жерин кармап койгон болсок, ал нерсе айланып эле өзүбүзгө келет да. Эртең күндө эле ошол өзүңүн аялыңа же кызыңа же карындашыңа ошол сенин кылган кылык иштериң ошонун башына келет. Ошондуктан биз өзүбүздү сактасак, эркек өзүнү сактаса, албетте, анын үй бүлөсү да тынч, такыба жашайт. Азыр убактында көрүп турасыздар, махрам, номахрамдар көрүшкөндө бири бири менен өбүшөт. Дос достун аяли менен аяшым деп туруп, ал колуна бердик эмес, о колуна кысты эмес, жаагыны тутуп турса, кулагын түбүдөн өбөт. Эртең күндө сенин да аялың дөбөт, эртең күндө сенин да кызың дөбөт. Сен шариаттан сырткары өзүңдүн тыюу салган нерсени жасасаң, сенин башыңа келет.